Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Биз мурдагы баяндамабызда айткандай, биз кылмыштын курамы жөнүндө сөздү баштайбыз. Кылмыштын курамы өзү 4 элементтен турат. Бул кылмыштын объектиси, бул кылмыштын субъектиси, бул кылмыштын субъективдүү жагы, бул кылмыштын объективдүү жагы. Ушул 4 элемент ажырагыс белгиси кылмыштын курамы. Эгерде ушул 4өөнүн бирөөсү болбосо эле, анда кылмыш жок деп эсептелинет. Ошондуктан өзүңүздөр билгендей, кылмыштын курамы жок экен, ишти кыскарткыла, кылмыштын курамы жок экен, ишти жапкыла деген сөздөр ушунан чыккан. Ошол кылмыштын курамы дегенде ушуну айтышат. Ушу 4өөнүн бирөөсү жок деп ошого таянып, андан кийин ишти кыскартып, ишти жапкыла деген сөз ошого негизделген сөздөр. Демек биз ошол баяндамаларыбыздын рети менен кетип, ушул 4 элементтерге кыскача нуска баяндама беребиз. Андан кийин ар бир кылмыштардын өзүн өткөндө анда кеңирирээк айтылат. Кылмыштын объектиси. Кылмыштын объектиси деп жөнөкөй тил менен атканда, кылмыш эмнеге кол салып атса, ошону айтабыз. Башкача айтканда, кылмыш жаза мыйзамы эмнени коргоп турса, ошо корголуп турган нерсеге кол салган бул кылмыш болуп саналат. Демек, кылмыш мыйзамы эмнени коргоп турат? Кылмыш жаза кодексинде кылмыш объектиси деген сөз жок. Андай сөз жазылган эмес. Андай сөз жок. Бирок, 1-чи статьяда кылмыш жаза кодекси, кылмыш жаза мыйзамы адамдын укугун жана эркиндигин, адам өмүрүн, ден соолугун, кадыр баркын абийирин, менчигин коргойт. Жана ошондой эле мамлекетти, коомду, мамлекеттик бийликти, сот тартибин, аскер, жалпы адамзат, коомдук тартип, коомдук жалпы эрежелер, адамдардын жыныстык кол тийбестиги, адамдардын эркиндиги деп биринчи беренеде ушуларды коргойт деп жазылып турат. Демек, корголуп турганын бардыгы кылмыштын объектиси болуп саналат. Ким ошол кылмыш жаза кодекси коргоп турган нерсеге кол салса, анда бул кылмыш болуп саналат. Чынында ал өзүнчө белгилери менен. Бирок кылмыш жаза мыйзамы ушуларды коргоого алат дегенди түшүндүрөт. Коргоодо турган, кылмыш жаза мыйзамы менен коргоодо турган нерсенин бардыгы кылмыш объектиси. Кээ бир окумуштуулар, кээ бир юристтер ошол сыяктуу эле жалпы айтып коет эми. Коомдогу баалуулуктар кылмыштын объектиси болуп саналат деп. Бирок аны мыйзам ошо 1-чи беренеде түз көрсөтүп алат. Демек, карап туруң, мамлекет баалуулук, коом, адам, анын укугу, эркиндиги, башкасы, кол тийбестиги, ошондой эле үй бүлө, мамлекеттин коопсуздугу, коомдун коопсуздугу, коомдук тартип, экономикалык коопсуздук, айлана чөйрө, ушулардын бардыгы кылмыштын объектиси болуп саналат. Демек, ошол адамдын аракет же аракетсиздиги ушул коомдук мамилелерди барып бүлгүнгө учуратып, же болбосо ушуларга зыян келтирет деген сөздү түшүндүрөт. Эми объект жок болсо, кылмыш жок да. Залал келтирген нерсе жок болсо, эмнеге залал келди дегенде көрсөтө албасаң, ал кылмыш кайсы кылмыш болсун, ал кылмыш болуп саналбай калат. Ошондуктан айтат, кимге залал келди, ким залал тартты, кимдин укугу кемсинди, кимдин укугу бузулду, эч кимдин, анда кылмыш курамы жок экен деген сөз ушунан. Ошондуктан биринчи
ошол эмнеге залал келди, эмнеге зыян келди, ушул өтө маанилүү. Бул объект. Бирок эми кээ бирде мыйзам тарабынан корголбой, мындай карасаң баардыгы эле коомдо, жалпы мамлекетте баардыгы эле мыйзам тарабынан корголуп турат. Бирок кээ бир нерселер корголбой калат. Буга далил катары мисалы сүйүү, достук, адамгерчилик, ушул сыяктуу нерселер кылмыштын объектиси боло албайт. Эми мисалга карасаңыз, мени досум таштап кетти, достук мамилени бузду деп сотко да бере албайбыз, милицияга да бере албайбыз. Сүйгөнүм таштап кетти, мен сүйгөнүм мындай кылды, сүйдү, тынчытты деп айтканда деле болбойт. Себеби сүйүү өзү сезимдүү нерсе. Ошондуктан ал үчүн кылмыш жоопкерчиликке тартылбайт. Башкача айтканда, кээ бирде кылмыш жаза мыйзамында негизинен кандайдыр бир адамга психикалык же башка зыян келтирип аткан күндө дагы, мисалы адамгерчилик, досунун таштап кетүүсү же кандайдыр бир тыгыз сезим менен байланышып кеткен нерселер адамга психикалык жана башка оор кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Бирок андай нерсе мыйзам тарабынан корголбогондуктан андай нерсеге кылмыш жоопкерчилиги жок. Мен жалпысынан эмне жөнүндө айтканда сиздер түшүнүп алсаңыздар керек. Ошондуктан ал мыйзам тарабынан гана корголуп туруш керек деген сөз. Демек, бир нерсе мыйзам тарабынан корголгон нерсе ошого келип залал келди деген сөз. Объектини аныктоо өтө маанилүү. Тергөөдө дагы, сотто дагы өтө маанилүү. Себеби ал кылмышты жиктөөгө жана кылмыштын магызын ачууга, адилеттикти орнотууга өтө мааниси чоң. Бул мыйзамда деле көрсөтүлгөн. Себеби жакшы багыт алган тергөөчү болбосун, сот болбосун же юрист болбосун, бул мааниге, бул аспектиге өтө маани бериш керек. Мисалы, ар бир кылмыштын өзүнчө объектиси бар да эми. Мисалы, жөнөкөй адамды өлтүрүү менен кызмат адамын өлтүрүү. Башкача айтканда мындай карайлы. Жөнөкөй адамды өлтүрүп атасың, кызматыга байланыштуу, ошол кызматыга байланыштуу башка бирөөнү өлтүрүп атасың. Демек, ал кызматчы экендигин, жанагы кылмыштын объектиси кызматчы экендиги, ал статьянын, ошол берененин бөлүктөрүн, пункттарын өзгөртүшү мүмкүн. Демек, кандай объект? Мисалы, жаш баланын ымыркайды апасы тарабынан өлтүрүү деп айтылат. Бул учурда ошол төрөлгөн баланы энеси тарабынан өлтүрүш. Если төрөлгөнгө бир күн болгон баланы башка бирөө өлтүрсө, өгөй апасы өлтүрөө, башка өлтүрөө, анда ал жөн эле адам өлтүрүү болуп калат. Башкача айтканда, ошол төрөлгөн бала акушердик жана педиатриялык боюнча белгилүү бир гана айлык күндүк болуш керек. Андан өткөндөн кийин ал адам өлтүрүү болуп калат деген сөз. Башкача айтканда, кол салган адамдагы, жанагы каза болгон адамдагы мааниси чоң да. Бул жерде каза болгон адам жаңы төрөлгөн баланын объектиси болуп калып атат да. А жаңы төрөлгөн баланы деп кайсы күнгө чейин айтабыз? Бир апталыкпы, бир айлыктыбы? Энеси тарабынан. А эгерде ошол бир 2 айдан кийин апасы тарабынан, энеси тарабынан өлтүрүлсө, бул ал статья болбой калат. Анда ал жөн эле киши өлтүрүү болуп калат. Ошондуктан объект өтө маанилүү. Өтө маанилүү. Кээ бирде ошол жаракат алган адам башка нерсе өтө мааниге ээ. Мисалга, бетине алган тырык нерсе. Ошондуктан мисалы, бет жүз шрам кала турган болсо, кетпей турган шрам же бир жырык кала турган маселелер болсо, анда бул ошол алынган жердин өзү, бет жүзү чоң мааниге ээ болуп калып,
статьяны оордотуп жибериши мүмкүн. Жем дененин башка бөлүгүн алган жаракатка караган. Ушул сыяктуу демек ал кайсы нерсеге, кайсы объектиге залал келтирип же зыян келтирип атканы ал статьяны квалификация кылганга чоң таасирин тийгизет. Жөнөкөй эле мамлекеттик менчикте турабы, жеке менчикте турабы ал объект. Ал дагы мааниси жок. Эгерде сен бирөөдүн мүлкүн алып, ишендирип алып иштетип жүрсөң, ал статья башка. Мисалы, эгерде сен мамлекеттин мүлкүн алып иштетүү, ал башка статья. Демек, ал кимдин ошол алынып аткан нерсе кимдин менчигинде турганы дагы чоң мааниге ээ болот. Демек, мисалы дагы бир өзгөчө жагдайлар, мисалы өлгөн адамды барып кайра өлтүрүп атат. Ал өзү мурда эле өлгөн, а бирок бул өлө элек деп барып өлтүрүп жатат. Демек ал өлүк адамга кол салып өлтүрүп атат деген сөз да. Ошондуктан бул учурда ал адамдын аракетини талдап, ошого статья коюу, ошого бир жоопкерчиликке тарта турган беренени коюу чоң мааниге ээ болот. Ушундай жагдайлар. Демек, объектинин өтө чоң мааниси бар. Биринчи ошондуктан кылмыштуу жоосун, кылмыштуу аракетсиздик эмнеге кол салып атат? Ал кимдики, ал ким? Ушундай маанисиге чоң ээ. Өзгөчө белгилей турган, мисалы, эгерде мен жанагы кызмат менен дагы айттым, ошол сыяктуу эле жашы дагы, абалы дагы. Мисалы, эгерде жашы жетпегенди өлтүрсөң, эгерде өлгөн адам объект болуп атат, аны өмүр объект болуп калып атат. Жашы жетпегенди өлтүрсөң, башка статья, жашы жеткенди өлтүрсөң, башка статья. Башкача айтканда, ошо кол салган адам ким? Ал дагы маанилүү болуп калат. Ошондуктан кайсы жерде болбосун, кайсы териштирүүдө болбосун, ошол кылмыштын объектисиге маани берүү өтө чоң ролду ойнойт. Кылмыштын объектистүү жагыда предметти эске алыш керек. Предмет. Кылмыштын объектистүү жагыда предмет чоң мааниге ээ. Бирок кээ бир кылмыштарда предмет болбой калат. Мисалы, менчикте жалпы менчик кылмыштын объектиси болсо, предмети ошол уурдалган нерсе болот. Мисалы, столду урдадыбы, акча урдадыбы, же башка малын урдадыбы, ошол кылмыштын предмети болуп калат. Ал эми объект жалпысынан менчик. Менчикте турган нерсе, ошо менчик объект. Кылмыштын предмети, ошо уурдалган нерсе предмет болуп калат да. Ошондуктан предметти тергөөдө болбосун, башкада болбосун, ал предмет ошо уурулуп менчигине кол салган, бирок ал эмнени алган? Бул предмет. Кээ бир кылмыштарда предмети жок кылмыштар дагы бар. Ошондуктан баардык эле кылмыштарда предмет болот деген туура эмес. Мисалы, кээ бирде ал материалдык эмес нерселер да болуп калышы мүмкүн да. Мисалы, информация болуп калышы мүмкүн. Же жанагыдай колго кирбеген же көрүүгө болбогон нерселер дагы предмет болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан дайым эле кылмыштын предмети бул бир материалдык нерсе деген айткан туура эмес болуп калат. Бул жалпы кыскача гана кылмыштын объектиси жөнүндөгү